болчу, президентте азыркы күндө 900 охранасы бар. Анын кереги деле жок. Ар бир президент эмне кылыш керек дейт, кандай эффектив болуш керек. Мунун 3 эле функциясы бар президенттин. Элдин башын бийиктирүү, элдин атынан өкүл болуп чыгуу, анан арбитр болду да. Ошол эле жумушка анын көп каражат деле кереги жок, анын баарын кыскартыш керек. Сунушубуз электрондук курултай деп айтканбыз. Азыркы убакта баарын ачык кылып, бийлик бутактарын иштеп атканын ачык кылып, телефондун ичине киргизип эле ошол жак менен өзүн өзү башкарууга биз колубузда келет, шартыбызда келет, мүнөзүбүздө туура келет ошол жака. Мен негизи эле жетилтүүнү иштетүүгө каршымын болду.